13-февралда Пекин Алматы каттама аркылуу Кыргызстанга келген 40 студент азырынча дарыгерлер менен гана байланышта болушат. Алардын абалы жакшы, тиешелүү текшерүү иштери улантылат. Саламаттыкты сактоо министрлиги бүгүнкү күндө өлкөнүн аймагында абал туруктуу экенин, коронавирусту алдын алуучу бардык чаралар улантылып жатканын билдирди. Япониянын Токио шаарында боло турган Олимпиада оюндарынын күрөш боюнча лицензиялык турнири Кыргызстанда өтүшү мүмкүн. Азиянын аймагындагы тандоо турнирин 27-29 март күндөрү Кытайда өткөрүү пландалган. Бирок коронавируска байланыштуу башка жерде өткөрүү чечими кабыл алынды. Турнирди коңшу өлкөлөрдө өткөрүү максатында Корея, Өзбекстан жана Казакстанга сунушталып, бирок алар макул болушкан эмес. Бул сунуш учурда Кыргызстандын кароосунда. Жалал Абад шаарынын 71 жаштагы тургуну Бурул Бекташева балдары өз үйүнө батырбай койгонун айтып сотко кайрылган. Анын талабы канааттандырылып, үйү өзүнө кайтарылды. Келини менен уулдарынын кордугуна кабылганын айткан эне жеке менчик ооруканада 1 жылдан ашуун убакыт баш калкалаган. Ал балдарынын уур токмогуна дагы кабылганын айтып милицияга арыз менен кайрылып, учурда сотко чейинки өндүрүш иши ачылды. Ал эми уулдары апага бир нече жолу барышканын, ал үйгө кайтуудан баш тартканын айтууда. Бишкек шаарынын Гүлбаев көчөсүндө жол кырсык болду. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча кырсыктын кесепетинен 3 адам жабыркады. 22 жаштагы айдоочу, 29 жана 16 жаштагы жүргүнчүлөр ооруканага жеткирилген. Окуя бүгүн 14-февралга караган түнү саат 10 чамасында болду. Nissan үлгүсүндөгү унаа көп кабаттуу үйдү сүзүп токтогон.